Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, жалпы жылкы сүйүүчүлөр. Алайдын МТФ айылында турабыз. Күлчөгө жакын жерде. Сиздерге бир аттын маалыматын айтуу үчүн келип калдык, туугандар. Бул жерде былтыркы чыгарылышта, былтыркы жылы Эрнис ака бир Сүлүк кара деген ат чыгарган. Ошол эле Эрнис аканын быйыл ушундай тору кашка аты келип калыптыр, туугандар, телтору. Бүгүн маалыматты Эрнис аканын иниси маалымат берет ат боюнча, тору кашканы. Анда эмесе биз менен чогуу туруп атты көрөлү. Баарын мен сурап берейин, сиздер алдыда атты көрүңүздөр дагы, сындан жазыңыздар, кандай ат экенин комментарийге калтырасыздар. Таалай ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, Аллага шүгүр. Өзүңүз? Тынчсызбы? Тынч, Кудайга шүгүр. Эрнис ака каякта? Ал кичине табайынып, Табайынып калды. больницага жатып эле. А, жакшы болуп кетсин, ака. Былтыр ушул жерде Сүлүк кара деген ат чыгарганбыз, а? Ооба. Эрнис ака менен чогуу тартканбыз. Ал аты ушундай неме болуп сатылган, мен билем да, Баткен жака кеткен, а? Ооба, Баткен барып. Ооба, сразу эле орундарга байгеге таштаган. Ушу байгеге таштаганын Миңчынарда мен да көргөм да, Сүлүк кара ошол ат, Алайдан кеткен ат деп. Ошодон кийин ушул атты алганбы? Ал бул атты күздө алды эле быйыл. Корулдан Сырга деген достан алган эле. Досунан келген ат. Алайдын аты. Күздө алып, аны өзү таптап багып багып чыгарды да. Келип калды. Сууту келди. Улакка чабылдыбы? Кечээ ошо Правдада бир улакка барып, бир качырып эле, анан бир топко бир салып эле чыгарып койдук. Кандай чыкты, ака? Жакшы, Аллага шүгүр. Жакшыбы? Улагына, үйүрүнө гарантия. Улагына гарантия экен да. Кириштери мындай зор кирет экен. Иштеринде, чуркаштарында айып. Айып жок, а? Аттын жашы кандай? 2 асы азыр. 2 асы, телтору, туугандар. Бою канча чыгат, ошол боюнча айтыңчы, ака. 60ка жакындап калат. Арканкы оң бутунда агы бар экен, достор. Атты бастырыңчы, ака. Бастырып нары бери бир зардасын көрсөтүңчү. Мына, туугандар, ат сууту уже келиптир. Кечээ улакка чабылыптыр. Талай аканын айтышына караганда, алайда улакта көргөндөр жазсаңыздар болот. Кое бериңчи, ака. Мына буйрукту көтөрө чуркаштары, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Дагы кое бериңчи, ака, бир. Кадың. Мына аттын кандай экенин азыр дагы көрөбүз. Бияка алып келиңчи, ака. Сүлүк каранын ээси Эрнис ака бул тору кашканы дагы таптаптыр, туугандар. Тору кашканын табын келтире багыптыр. Мына туяктарын тартайын. Аттын ден соолугу жакшыбы, ака? Аттын ден соолугу, ичип жеши жакшы. Ичип жеши жакшы. Мүнөзүчү? Мүнөзү да аябай жоош. Жоошпу? Ооба, сегизинчи класста окуган, үлкөн эле карап атат. Эрнис ака баласына карап коет. Баласына карап. Мына, туугандар. Ошондой 2 асы болсо, бул аттын келечеги дагы алдыда экен да, а? Кудай кааласа, келечеги алдыда. Мына бастырыңчы. Бастырып көрсөтүңүзчү, ака. Мына, достор, Алайдан аты телтору. Поворотторун кылыңчы. Ордунан, наркы, оңго, солго. Бунун баасын канчага деп коебуз, ака? Бунун баасын Эрнис 500 000 кеми бар деп кое берет да. 500 000 кеми бар. Значит, ат ишеничтүү ат экен да, а? Ишеничтүү ат, ооба. Андыктан, туугандар, аттын турушу мына серьезный ат экен, кабактары баарын көрсөтөйүн дагы. Тепчитеп баягындай Андай өнөр жок. ортодо секирип андай өнөрү жокпу? Такага жоош. Такага жоош. 500 000 кеми бар дедиңиздер. 500 000 кеми бар. Болду, ака. Азыр бир чабалы дагы чыгарылышы жыйынтыктайлы. Алдыда мен номерлерди жазып койдум, туугандар. Чалып сүйлөшүңүздөр. Кана камчылаңчы бир. Хадың. А, жаныбар, жаныбар. Мына, достор, 500 000 сом долларга. Кое бериң дагы. Жаздым, көрсөтүп койдум. Кимге жаккан болсо чалып байланышыңыздар. Болду, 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 ака. Соодаңызга береке болсун.